Эми мен өз атамдын баласымын. Үй бүлөлүк айтыш болуп калат, сүйлөй бериңиз. Анан мына биз өзү архангелдик болобуз, атабыз тирүүндө тез тез барып турат элем да. Анан бул атабыз өткөндөн кийин үйгө дагы баргым келип барат экен да. Баягы ээнсирегендей болуп, бирок энекебиз бар да, энекебиз бар үчүн келип атасыз да. Ата эне эми кудай буюрса, ушул канжыгага байлап жүрбөйбүз деген максатта, ушул балам, бир тууган иниңиз Нурлан ушундай бир ниет кылып, кадырга алып калалы деп ушундай бир тилек кылган экен да. Ошо алыста жүргөн Нурлан экөөбүз менен келинибиз дагы аман болсун, эсен болсун. Ошолор, ошо дагы уул кыздардын урмат көрсүн, ошолор дагы апамдай болуп 80 жашка чыксын, 90, 100гө чыксын, көп жашасын. Уул кыздардын урмат сыйын көрсүн. Алыста жүрөт, ошолорго ден соолук каалайм. Ошолор дагы, ошо келинибиз дагы ушундай байбиче болуп, апам жашаган куракка жетсин. Нурлан экөөбүз дагы ушундай көп жашасын, оорубасын, сыркабасын. Ушу элдин арасында эл катары ойноп күлүп жүрө берсин алыста. Оомин, айтканыңыз келсин да. Ушу баардык ушу апамдын балдары, кыздары, баардыгыбыз аман болсун, эл журт аман болсун. Жамандык көрбөсүн, мына апабыз карыганда ушу биздин сый урматыбыз болуп, биздин төрүбүздө ойноп күлүп жүрө берсин. Жана сөз болду го, ооба, мисалы, энекебиз үчүн сиз дагы эле жаш баласыз да. Мына эми азыр бетинен сүйүп куттуктачу кез келди, учур келди, куттуктап койсоңуз болот. 80 жашыңыз кут болсун, апа. Кайсы канал бул? Ушундай канал бар. Мен энем деген канал бар өзүнчө. Мен мындан кийин тынбай көрүп турасыз, кудай буюрсачы. Ал жерде ушул «Менин энем» программасында 1000ге жетип калды окшойт, мактанбасам. Аябай көп, аябай көп. Экинчи күйөө баласынан дагы неме алып Азыр бияк чоң күйөө баласы. А, макул, мынакей, күйөө баланы пайгамбарым сыйлаптыр дейт. Мынакей, келиңиз эми, мына кайненеңиздин жанына. Жок, бияк отражение болуп калат экен. Мына күйөө бала деген бул ар бир үй бүлө үчүн бир орду бар, салттуу нерсе да бул. Ушул кайненеңизди мактаңызчы гана бир. Эли журт миллиондогон адамдар көрөт. Сиз кайненеңизди кантип мактайсыз? Өзү сүйлөй турган сөздү башынан эле тындыра коет экенсиз. Мактаңчы деп айтпайт да, мактанданабы дегенде тынып каласың. Ошол үчүн Жок. биз болгон жакшы сөзүбүздү айтабыз. Эми Ошондой ден соолугун берсин, аман болсун, бар болсун. Дайыма ушу күлүп жайнап жүрө берсин. Биздин ортобузда ушу келе турган, буягда кайным айтты го, келе турган үйүбүз ушуяк, кабар ала турган энебиз, апабыз ушуяк болгондон ушул жерге сөзсүз түрдө келебиз. Анткени булар канча сезилбесе керек, биз эми алыс жерде болгондуктан алайдан атайы атартып келип отурабыз. Дайыма эле келип отуруп, кабар алып, сурап турабыз. Аны менен кошо дагы ушул бир туугандарын, ушу эже сиңдилерин, карындаштарын дегендей баардыгынан кабар алып турганга биз милдеттүүбүз. Анткени биз эркек бала болгондон кийин баардыгына тегиз карашыбыз керек. Күйөө бала болсом дагы мен ушу баардыгына келип, эже, ака, ука деп кабар алып турам. Ооба. Апам Азыркы ден соолугун берсин. Азыркы айтканыңыз ал боло турган нерсе да, айтыла турган нерсе. Мен түз суроо берип атам да, себеп дегенде программанын өзүнүн негизги тематикасы ушундай да. Кайненеңизди мактаңчы деп аткан сөз бул сиз кайненеңиз үчүн сыймыктанасызбы деген сөздүн эле бир мааниси, синоними. Кайненебиз бар, ошол кайненебиз менен сыймыктанабыз. Мен могу кичинемен келгенден баштап апам баардык колунан келген нерсесин берип, тамагын, ашын, урмат сыйын жөлөк таяп, ушу ушунчалык эрежеге жеткирген, жакшы сөзүн айткан ушу апабыз болуп эсептелет. Ошого биз сыймыктанабыз. Ушул жашка жаш кошсун, апа, сизге дагы. Аарыбаң, каарыбаң, эч качан чарчабай ушинтип ойноп күлүп жүрө бериң. Биздин арабызда ушу бийик туткан туу болуп сизди гана эстеп жүрөлү. Ал эми ушундайды эстеп, келечекте эсте калсын деген Нурлан менен Нуржанга дагы чоң рахмат. Булар алыс жерде тургандыктан тууган уруктун кадыр баркын билет. Анткени биз жакын болгондо ошончо сезбейбиз. Алыс жерде болсо да эстеп, ушунчалык эсте калсын дегенине чоң рахмат. Иштерине ийгилик, бала чакасы менен, кыздары менен тынч болсун, аман болсун, бар болсун. Оомин, мынакей, Апа, сонун сөз болду, мынакей, урматтуу тууганыңыздар көрүүчүлөр. Чоң күйөө баласы, атыңыз ким? Менин атым Камбар. Камбар күйөө баласынын сөзүн уктуңуздар. Мына андан кийин. Үчүнчү баласы деп угуп калдым. Үчүнчү баласы, келиңиз, энеңиздин жанына келгенде бул үчүнчү бала бир эрке бала болсо керек, эрке бала болсо керек. Мына ушул энеңизге болгон өзүңүздүн жүрөктөн чыккан сөзүңүз. Эмне десем, бүгүнкү апа 80 жылдыгыбыз менен 80 жашка чыгып, бүгүн туулган күнү болуп атырат, Кудай кааласа. Мындан кийин да жакшы жашаңыз. Кудайым сизге да мындан кийин жакшы жаштарды берсин, ошо берген жаштын ичинде оорубай, сыркабай, ушу бала чаканын астында неберелериңиз менен, кыз уулдарыңыз менен ушу биздин арабызда жүрө бериңиз оорубай, сыркабай. Главное ошол эле, ден соолук берсин. Калган эжемдерге, акамдарга да ушу баарыбизге тынччылык, жеңемдерге, карындаш укелериме, баардыгына. Рахмат, чоң рахмат, сиз да Ошо менен бактылуу ошо болуңуз. Нурлан да ошо алыста жүрүшөт, эми ден соолуктары болсун, бала чакасы менен тынч болсун, иштери ийгиликтүү болсун. Рахмат, рахмат. Урматтуу Нурлан мырза, Гүлжан айым, мынакей сиздерге дагы энебиз дагы ыраазы болуп, алары да, ошо энебиздин балдары, кыздары дагы ыраазы болуп, мынакей сиздин бүгүнкү уюштурган сюрпризиңизге баары ыраазычылыгын айтты. Андан кийинки маекти улайбыз. Канакей, келиндер, мына чоң келин деген, бул келин деген сөз өзү негизи аябай ыйык сөздөрдүн бири да. Энебизди балким 80ге чыгарган ушул эже болуп жүрбөсүн балким. Себеп дегенде ушул айымдын колунан даамдуу тамактарды, кереметтүү тамактарды жеп отуруп, жакшы сөздү угуп отуруп, ушу 80ге билинбей эле чыгып, азыр 80ге чыкты деп энебизди, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эч ким ойлобойт. Кудай буюрса, 100 жаштагы тоюна келебиз деп ниет кылабыз. Мына келинге сөз Ошол берейин. күнгө жеткирсин Аллам. Биринчиден, ушундай күнгө жеткирип аткан Аллага миң мертебе чексиз шүгүрлөр болсун. Эненин бейиш эненин таманында дейт. Ушу апамдын батасы, баягы жакшылык, ийгилик болсо, ошол нерседе эненин батасы бар дейт да. Ошо эненин батасы, эненин дубасынын негизинде ошентип ийгиликтерге жетишет экенбиз. Апа, биз сизди жакшы көрөбүз. Биз апамдан тарбия алдык, таалим алдык, апамы карап түздөндүк, апаман сезип турабыз. Айттырбай нетпей эле. Көп жашаң, апа, бар Мынакей, болуңуз. урматтуу көрүүчүлөр, жакшынакай Анан болгон атам жөнүндө чындап мен дагы айтып кетким келет. Атам асыл адам болчу. Атам истегенде мен да жашап кетишим мүмкүн. Бейишин берсин. Атам болгондо, атам дагы бирге апам менен бирге болмок. Эми калганга эл журт тынч болсун, эл ичинде, журт ичинде. 90го чыкмакпы, э? Биз тынч бололук ушул. Анан ошо алыста жүргөн бала Гүлжандар аман болушсун, тынч болушсун. Баардыгы эле, ким болбосун, кимдин баласы болбосун, баардыгы аман болсун, баардык энелер бактылуу болсун деп айткым келет. Бүт эне бактылуу болсун. Ой, мен айтканыңыз келсин. Бүт эне бактылуу Аксакалыбыз болсо, балдары дагы бактылуу болот. Аксакалыбыз дагы энебизди колун сууга салдырбай, жаман сөз айтпай баккан үчүн мына ушул кезде дагы гүл күчтүү болуп 80ге чыгып отурат. Кээ бир нерселер, өмүрдүн узарышы айрым учурда 50 пайызы ушул эркектен да зависит этет, көз каранды, туурабы, жолдошунан да көз каранды дегендей. Мынакей, калганы келиндери. Көз ачып көргөндө келин бар, беракка кел, каякта жүрөсүң? Көз ачып көргөндөгү келин дегенди кандай түшүнөсүз? Келиңиз эми, мынакей, ооба, келиңиз. А сиз кыз болосузбу, небере кызы? Мынакей, небере кызы деген бул дагы башкача сөз. Эрлан деле керек, небере уулу. Эрулан деп, Эрулан да чакырыңыз, ооба. Небере кызы, небере уулдар. Мынакей, аты жөнүңүз ким сиздики? Эрлан айтып кой, бирок. Атыңыз ким? Саламатсыздарбы, биринчиден куш келипсиздер сиздер дагы. Аты жөнүм Чакыр, чакыр. Орозова Фируза. Ошо экинчи баласынын чоң кызы болом. Апам жашы кут болсун, чоң энем жашы. Эми апам өстүргөн үчүн апа деп калгам. Апам жашы кут болсун, 80 жашы. Ошо арабызда эле, сый урматыбызда, башыбызда, төрүбүздө эле жүрө берсин. Апама ден соолук каалайм, өмүрү узун болсун, неберелердин, чеберелердин, балдардын, кыздардын сый урматын көрүп, төрүбүздө жүрсүн ар дайым. Оорубай, жакшы жүрүң, апа. Мынакей, экинчи уулунун чоң кызы Феруза айымдын сөзүн уктуңуздар, мынакей. Ошо менен катар ушу эжелериме ден соолук, баардыгына узун өмүр, баардыгына жакшылыктарды каалайм. Ар дайым ушинтип дасторкон жайылган дасторкондун үстүндө жүрөлү, жакшылыктарда отуралы. Кел, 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 берке, жерге отур. Апаңдын жанына отур. Сен да апа дейсиңби? Апа, апа десе кысканча эле. Феруза айым сөзүн бүтүрүп койсун, мынакей. Апама арнаган ырым бар эле ошо: «Дүйнөдө тирүү басып жүрсөңүз болду, караныңыз канча бизге жөлөк болду. Алыста жүрөмүн го сага жетпей, апакем, аман болчу, аман болчу». Мынакей, рахмат, рахмат. Мынакей, азамат. Чоң энем аман болчу, аман болчу дейсиңби? Сонун ыр тизмеги. Мына жанында отурган мырзадан дагы маек алалы. Сиз кимиси болосуз? Бүгүнкү күндүн себепкери ушул азыркы отурган адамдардын куту, ырыс кызы деп койсок дагы болот да, жарыгы деп да койсок болот. Ушул адам тууралуу айтып берсеңиз. Бул мен энем болот. Ой, эң кичинекей апам болот. Бул менин энем болот да дегендей эле сүйлөп койдуңуз го сиз. Макул, уланта бериңиз, тамаша. Ошо мен апам менен ушу багып чоңойткон да. Апа дейм да. Жакыныраак отуруп, мындай колуңузду таштап, даалысына кучактап, мындай бир, эгерде чын эле ушул жакшы көрсөңүз да, мына сиз дагы жакын отуруп, бир аз мындай бир кийинки, мына, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул образ кийинки муун үчүн сабак болуп калсын деген чоң бир идеология, эгерде жакшылап билген адамга, тойгон адамга. Уланта бериңиз. Ошо мени багып чоңойтту. Мен өзү эң чоң баласынын баласымын, чоң баласымын. Мынакка. Чоңойтуп атат. Ошо Кудайга шүгүр. Өмүрү узун болсун, дагы көп жашасын. 80 жаш мааракесин белгилеп отурабыз. Белгилеп атабыз. Балдары, кыздары, неберелери баары биригип. Омин, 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 айтканыңыздар келсин. Мына жакшы тилектер билдирилип атат. Апама дагы мындан дагы кааларыбыз. Сиз да бир ыр окуп койбойсузбу? А? Ыр окуп койбойсузбу? Ырым жок азыр. Анда каалоо тилегиңизди уланта бериңиз. Муну билгенде мурда ыраштанып турмакмын. Бул сюрприз, сүйлөй бериңиз. Ошо мен дагы кааларым, мындан да көп жашасын. Кудай берген Эже, өмүрдү сиз ырыңызды баштап туруп. Жакшы жашасын. Баарыбыздын бешенебизге бар болсун. Омин, айтканыңыз келсин. Баарыбыздын сыйыбызды көрүп жүрө берсин ошо. Жакшылыктарыбызда. Балдар, кыздарын, неберелерин сыйларын көрүп. Рахмат, рахмат. Мына сиздерге берген бата менен, ушул ыйык адамдын сиздерге берген намазындагы батасы менен, тилеги менен сиздер жакшынакай болуп уланып келатасыздар, чоңоюп келатасыздар, жакшы бир бактылуу көз ирмемди өз башыңыздардан өткөзүп келатасыздар. Мына ушул адамга тийиштүү бул сөз. Мына ушул энебиздин батасы менен калган баягы муундар агарып, көгөрүп келатат. Кана, апа, баягы. Эне, мына ушул сөз сизге арналат. Кыпкызыл гүл жайнаган. Башынан баштайлы. Башынан баштайлы, эже, башынан баштадык. Кызыл гүл жайнаган. Өмүр деген булбул бакта сайраган. Өмүр өтсө кайтарылбай. Мынакей, энебиздин үнү жетип атат, сиздин үнүңүз жетпей атат. Мынакей, уланта бериңиз. Унутуп калдым буягын. Бирок үнүңүзгө береке, үнүңүздү жеткенине ушунчалык биз суктанып атабыз. Чындыгында, мынакей, небереңиздин үнү жетпей калды, мойнуңузга аласызбы? Жок, апам өз ырдасын деп атпаймынбы, апам өзүнүн. Болот, 80ге чыгабыз. Бирок ушунча ыр ырдаганыңызга Кудайга миң мертебе шүгүр деш керек. Мынакей, неберелериңиз ыраазы болуп отурат. Кийинки сүйлөй тургандар барбы? Энебиз тууралуу сүйлөй тургандар барбы? Азыр, урматтуу ушул энебиздин кыздары, жана сөз бердиңиздер эле, жакшынакай кылып ырдайбыз депчи. Энекебиз өзү ырдагандан кийин эми, кыздары, бир аз уялыңыздар эми, ырдап коюңуздар эми. Энеңиздин ырын көрдүңүзбү, үнү өзгөрө элек жада калса. Болбосо энеңен катуу текст. Кана, келини бир шингил таштап береби деп отурам да. Кана, келини. Келиндер негизи мындай сөзгө дагы, тириликке да чебер келет. Келиңиз, бир кайненеңиздин жанында отуруп, бир эстеликке бир төрт куплет. Жок, аны эмес. Аны ошол оңоюраак. Ошону. Жашоо энекем. Кана, сиздин үнүңүз жакшы экен, эже, үнүңүз аябай сонун экен, келиңиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мен эмне үчүн мындай кылып улам эле талап коюп атам? Себеп дегенде, эстелик болуп калсын. Жарык дүйнө жашоо берген энекем, баскан жолуң бийик. Аскан белекен жан кеткен, азаптарга чыдаган, кайрат күчүң аска толо белекен, Кайрат күчүң аска толой белекен. Балаң үчүн Төккөн ысык мээримиң айтып бүткүс аяланга тең экен. Жан кеткен, азаптарга чыдаган, кайрат күчүң аска толо белекен, кайрат күчүң аска толо тең экен. Рахмат, рахмат. Мынакей, эне, бул баардык ушул бүгүнкү жасалып аткан сый сизге арналат. Бүгүн эле эмес эми, буга чейинки дагы сыйдын баары сизге арналат, мындан кийинки дагы сыйлардын баары сизге арналсын. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушуга окшогон мындай сиздердин да жакшынакай бир бактылуу чөйрө менен жуурулушкан ушундай тууган урук балдарыңыздар болсо, мынакей ушундай бир образды сиздерге мисал үчүн деп туруп тартуулап жатам. Урматтуу бүгүнкү ушул энебиздин жакшынакай болгон 80 жылдык мааракесине катышып аткандар дагы сүйлөй тургандар болсо сүйлөшсүн, анан болбосо энебиз баарыбызга жакшынакай болгон батасын берсин. Демек, башка сүйлөөчүлөр жок, энебиз бата бере берсин анда, болду. Ушул бала чаканын баары эсен болсун, бар болсун, бай болсун. Кудай ушул балдарыма бак берсин, ден соолук берсин, балдарыма, кыздарыма, неберелериме, чеберелериме чейин ден соолук берсин. Иштери ийгиликтүү болсун, эч оору сыркоодон тышкары болушу. Балдарым менин астымда, менин мага ушу тиги дүйнөгө кеткенимде баардыгы теберенип туруп мага куран окушсун. Ушуларды аябай тилеп отурам. Ушулар бактылуу болсун, эч жамандык көрбөсүн, бала чакаларынан урмат сый көрсүн, мендей болуп карышсын, менден эм узак өмүр сүрүшсүн. Бала чакасынын баардыгы кызынан кызмат көрүп, уулунан урмат көрүп, сый урматта жүрө берсин. Келиндерим, балдарым, кыздарым, неберелериме чейин тынч аман болушун, эч өмүрлөрү узун болуп, эч жамандык көрбөй, ойноп күлүп жүрсүн. Эне, мындай үмүт болду да, мындай бир ниет да. Ушу биз ушул программаны уюштурганга чейин бир аз бир жериңиз, көңүлүңүз чөгүп турган болсо, азыр ушул процесс өтүп кеткенден кийин, ушул мына ушинтип жаркырап, жакшынакай ырдап, тубаңды тосуп, мынтип программа тартылгандан кийин бир аз билинбей калдыбы ден соолугуңуз, бир аз көңүлүңүз көтөрүлдүбү? Толкундабай. Ошо толкундап кетип атам. Программа жактыбы, эне, ушундай сюрприз жактыбы, эне? Мен мындай кылат, телевизордон чыгарат деп ойлогон да эмесмин. Мейли. Ушул Ошо балама калла. Нурлан балаңыз менен. Болсун, оорубай сыркабай жүрсүн, бирөөнүн элинде жүрүшөт. Кыздары дагы, өзү, аялы дагы, баары бактылуу болуп, ден соолугу чың болсун, эч жамандык көрүшпөсүн балдарым. Ушу мени эстеп, ушунча сыйлашыптыр, ошолорго миң калтага шүгүр келтирем. Кудайга шүгүр, баардыгы эле шүгүр, балдарым баары шүгүр, кудайга шүгүр. Ушулардын баардыгына сыйынып, сыймыктанып, ушуларга тооба кылам. Ушулар баардыгы, кудайга шүгүр, баардыгы жакшы, өзү менен өзү болду. Балдарым өзү менен өзү, кыздарым өзү менен өзү, барган жерине баары тынып тынчып отурушат. Ушуларга жакшы тарбияны берген экенмин жашында төрөп чоңойсом дагы, кудайга шүгүр. Мына эми үзүрүн көрүп атасыз, э, эне? Отурам, кудайга шүгүр. Ошо балам эми дени таза болсун, ушу эң кичинекей балам, ушу иштери ийгиликтүү болсун, ушу дени таза. Нурлан балаңыз эң кичинекей балаңызбы? Уулдан эң кичинекейи. Баары эң кичинекей. Өмүрлөрү узун болсун ошол. Кичине кызым бар, ал азыр келе албай атат. Алыста жүрүп апамдын үнүн угуп, апамдын элесин көрүп, кадр аркылуу, ошол «Мен энем» программасы аркылуу кусалыгым, сагынычым жазылып турат. «Өмүрзак иним, тез жет!» дегенден мен ушул жолдун алысына карабай келдим да. Менин энем программасын көргүлө, баардык телевизор карай тургандардын баардыгы мени көргүлө качан. Лайк баскыла. Ушуларды баардыгыңар көргүлө, сыймыктангыла, мага суктангыла баардыгыңар. Лайк баскыла деп коюң, лайк баскыла деп коюң, апа. Лайк баскыла. Лайк. Катталыңыздар. Рахмат, рахмат. Энебиздин учурунда деле ушундай заман болгондо, ушундай коом болгондо, энебиз деле лайк баскыла, катталгыла деген сөздөрдү аябай жакшы өздөштүрмөк. Бирок энебиздердин убагындагы коом менен азыркы коомду энебиз жогоруда өзүнүн сөздөрүндө билдирип кетти кандай болгонун. Ал коом таза болгон, азыр аралаш коомдо жашап жатабыз.